Аманат Токмок балдар үйүндө ата энесинен ажыраган 240 бала тарбияланат. Бөбөктөр сүйүүгө жана көңүлгө муктаж. Умма журналы балдар үйүндө тарбияланган 80 балага оюн зоок уюштуруп, көңүлүн көтөрдү. Кайрымдуулук ишке өзүн жарыялагысы келбеген бир туугандарыбыз башкы демөөрчү болушту. Окуучулар Токмоктон бери алты маршрутка менен алынып келинди. Айдоочулар балдар үчүн арзандатуу кылып беришти. Биздин дайым конөктөшүбүз Кайнар Групп бул жолу да четте калган жок. Өлкөбүздүн алдыңкы ашпозчулары бөбөктөр үчүн даамдуу гамбургерлерди жасап берди. Балдардын ой жүгүртүүсүн, көз карашын кеңейтүү үчүн аларды шаардагы эң мыкты оюн зоок борбору Технопаркка алып бардык. Аталган борбор бөбөктөрдү 50% арзандатуу менен киргизди. Бөбөктөр ойноп бүткөндөн кийин Караван кафесине барып тамактанышты. Аталган кафе балдарды арзандатуу менен коноктоду. Балдарды куру кол кетирген жокпуз. Бөбөктөрдү Дайна Фэшн таттуулар, Миса борбору кийим кече, ал эми Гүлнур айымдын жамааты белектер менен кубандырышты. Кайрымдуулук иштер муну менен аяктабайт. Сиз да жакшылыкка өз салымыңызды кошуп, сооп тапкыңыз келсе, бизге кайрылыңыз.